Стилист, дизайнер Замира Молдошова жана жолдошу Моңолдор Мырза 30-октябрь күнү Борбор калабыздагы тойконалардын биринде кызы Сааданын шоосун кесип, кыргыздын салтын улай жакындарынын ак батасын алышты. Куанычтарында чек жок Моңолдор Мырза менен Замира айым 15 жыл күткөн наристесинин шоо тоюн өткөрүү үчүн көп убакытка даярданышкан. Кызым төрөлгөндөн тартып ар бир күнүн бактылуу. Учурда Сааданын кылыгы чыгып, биз атасы экөөбүздү ого бетер сүйүндүрүп жатат, дейт Замира Молдошова. Чын-чына келген аябай эле даярдандык, чуркадык. Эми бүгүн ушу кызымдын шоосу кесилип, ушу шоосун бир мындай бир кандай деп айтсам, бир кандайдыр бир ырым болуп, ушу айрыкча чоң кыздар чуркап келип аткан ырым кылдым эле Чынар Агапарова биринчи келип аябай ыраазы болдум. Сааданын тушоосун кесүү үчүн айымдар, мырзалар жана кичинекей чүрпөлөр жарышка түшүштү. Той ээси берилгендей мырзалар арасындагы чуркоодогу баш байгеге күлүк ат, айымдарга алтын зер буюмдар жана акчалай сыйлыктар коюлган. Бул күн мен үчүн чындыгында эле майрам болушу, анткени жакын көргөн курбумдун көптөн берки тилеги кабыл болуп, кыздуу болуп, ошол кызынын келечеги кең болсун, келечекте көз карашы, келечекке болгон өзүнүн туруму, өзүнүн жанагындай кең жолу ачылсын деп ырымдап шоо берип аткандан кийин бүгүнкү тойдун өзү эле мен үчүн майрам болчу. Анан бирок тойдо баягы кыргыздын салты менен чуркатып байге берип аткандыгы үчүн чуркап биринчи келип атам. Ошол нерсе дагы мени 10 эсе бактылуу кылып атат бүгүн. Анткени кеп бул сыйлыкта эмес, белекте эмес, кеп көңүлдө деп айтат экен. Мен ушул Замиранын тоюнда чуркап биринчи келгениме абдан сыймыктанам, сүйүнөм. Буюрса ушул кичинекей кызыбыздын жолу кенен болсун, жолу ачык болсун. Анан үчүнчүдөн албетте белек алган кимге жакпасын. Мен өзгөчө ушул алтындарды жакшы көргөн айыммын. Ошон үчүн бүгүнкү биринчи белегим, биринчи келген менин сыйлыгым алтын болду. Моңолдор байке менен Замира эжекем пейили кенен да. Мен түшүнгөнүм боюнча экинчи орунду эки байке бөлүптүр дагы, үчүнчүгө мен ийин калыптырмын. Ошон үчүн үчүнчү орундун ээси болдум. Экинчи орунду эки байке бөлүлдү. Ал эми биринчи орунду бир жаш бала, Ботсчан, Спартивкачан, кечээ эле олимпиададан кирген бала жылкыны утуп алды. Ошол ошондой, чын жүрөктөн куттуктайбыз. Той менен дагы чын жүрөктөн куттуктайм эжекемди. Моңолдор байке экөө бактылуу болсун, дагы көп-көп балалуу болсун, кичинекейибиздин келечеги кең болсун, ыймандуу кыргыздын жеңилин жерден орун колдон алган мыкты кыздардан болчу оңойшуна чын жүрөктөн тилектешим билдирем. Негизи эле той болсун. Сааданын тушоо кесүү тоюна Кыргыз Республикасынын эл артисти Самара Токтокунова, кинорежиссер Эрнис Абдыжапаров, ырчылардан Асель Турдалиева, Урмат Усенов, Гүлнара Кахарова, тамашоо долбоорун негиздөөчүсү Эрмек Дурбаев жана башкалар келишти. Алып баруучулук милдетти Эркин Рыскулбеков, Нурзат Токтосунова жана Максат Надырбеков аркалашты. Ошентип Замира Молдошова жана жолдошу Моңолдор Мырзанын кызы Сааданын тушоо кесүү тоюна келген 300 жакын конок ак батасын берип кайтышты.